Дастанбек Артысбекович, урматтуу депутаттар. Дастан Артысбекович, мына бүгүнкү күнү коррупция беренеси боюнча мен мыйзам долбоору бүгүнкү күнү Жогорку Кеңештин коомдук талкууда илинип турат. Ушул мыйзам долбоорун тез арада Жогорку Кеңештин кароосуна киргизүү боюнча аппаратка тиешелүү тапшырма беришиңизди сурунат элем. Ушул эле талаптарга жергиликтүү кеңештерге, депутаттарына жана мамлекеттик кызматчыларга коюуну сунуш кылат элем. Мен буну айтып атканымдын себеби, мына бүгүнкү күнү урматтуу кесиптештер, бизге чейин дагы канча деген депутаттар шайланып келген, бизден кийин дагы канча деген депутаттар шайланат. Кудай буйруса, эл шайласа дагы депутат болобуз. Ошондуктан ар дайым бул депутаттыкты же болбосо министрликти эч ким бизге байлап берген эмес да. Ошондуктан 6-чы чакырылыштын депутаттарын, коллегаларым баарын чакырып кетет элем. Ушу коррупцияга деген ушу мыйзамды колдоп берсеңиздер, буга чейинки бул мыйзамда ушу коррупцияга эч кандай бир мындай жакшы мыйзам толуктоо каралган эмес экен да. Эгерде биз бул жүрүштө кете турган болсок, мамлекетибизди алдыга өнүп өсүшүнө өтө бир тоскоолдук болот. Буга чейинки мына бүгүнкү күнү биздин мамлекетибиз чоң деген бир карыздарга батып турат. Бүгүнкү күнү коррупционерлер миллиардер болуп отурат да, бүгүнкү күнгө чейин. Ошондуктан бул коррупцияга жол жок деген уран менен биз бул мыйзамды кабыл алып берет деген чоң үмүттөмүн, урматтуу депутаттар. Биз келечекте 6-чы созуп эмнебиз менен айырмаланышыбыз керек? Буга чейинки болгон коррупцияны, мындан кийин коррупцияга жол жок деп ушул мыйзамды кабыл алып берсек, өтө жакшы болот эле. Бизде илгертеден биздин ата-бабаларыбызда уруну уру деп, анын 7 урпагына чейин урунун баласы деп айтып келген. Биз мына бүгүнкү күнү эгерде биз ушу мамлекетке кол салып аткан, мамлекеттин байлыгына кол салып аткан коррупционерлерге бүгүнкү күнү биз точка койбосок, эч качан биз келечектеги өнүккөн мамлекеттин катарына кире албайбыз. Биз келечектеги муундарга, келечектеги урпактарга жакшы мамлекетти калтырып кете албайбыз. Ошондуктан жапа-тырмак коррупция менен күрөшөбүз дегенден кийин сөз гана эмес, бүгүнкү күнү иш менен да көрсөтүп, ушу 6-чы созуп, мына элдерибизге бир жакшы бир мыйзамды кабыл алып берип кетсек, бизден кийинки келе турган мамлекеттик кызматкерлер, депутаттар бир жакшы бир эл үчүн кызмат кылат деген чоң үмүттөмүн. Чоң рахмат.